Жетинчи класс бүткөндөн кийин колхозчу болуп, колхозго мүчө, член болдум. Чапкы чаптым, орок ордум. Баардык иш кол иш менен бүтөт болчу. Кол иш менен. Комбайн жок анда, трактордун тайыны жок эле. Бул кайсы жылдар? Кечээ эле 55-56-жылдарда. Анан ушунда дагы эми жер суунун баарын колхоз оруп, жыйнап алгандан кийин кичине жердин ичи, токойдун ичи болот. Кокту кыпчыктардан биткеден 15-20 бодан чөп оруп, малын багып жашап эле, ушул жерде түтүнүн булатып, бала чакалуу болуп. Эми жашоосунда болсо свет деген жок, көмүр деген жок, газ деген жок. Азыр эмне, жайлоодон бери газ алып барып, кээ бирөөлөр свет коюп алып, ушинтип жашап атат. Кандай гана жеңилдик! Анан ушул Кыргызстанда жашай албаган адам бир оңой оокатты издеген, эртеңкисин ойлобогондор болуп калат да. Ойлору бар. Нормально, кечесинде алып тартты. Ушуну Кече. айткым келет да. Келиш керек. Келиш керек. Бала чаканы кыргызча тарбиялаш керек, кыргызча үйлөш керек. Мен көп жерлерде телевизордон көрүп отуруп, Кыргызстанда жашай албаган адам ошондой жерлерде кандай жашайт экен? Адамдардын көбү эле деңиздин жээгинде жашайт экен. Деңиздин үстүндө үй салып алып, кичине көтөрүлсө, кайык менен жүрүшөт көчөлөрүндө. Ошондо да жашоо болуп атат. Бизде эмне, түрлүү түркүн экпеген, кол менен экпеген, сугарбаган кандай гана укмуш сонун чөптөр, гүлдөр чыгат. Экпеген мөмө жемиштер чыгат. Жапайы жаңгак, ар түрлүү алма, мөмө жемиштер, кандай гана сонун жер. Ушуга эмиче мынабу доңуз тогуз Анарбектер жаңак тирет эле. 3 жыл болуптур, жаңакка көбү чыкпай, дыйканчылык, анан шаарга балдары кетип, алсыз болуп, жаңак да терилбей калыптыр. Бул эми жараткандын берген бир байлыгы. Аны экпеген, сугарбаган, анан бышканда эле терип албаган адам анан жеткен жалкоо адам да. Анан бетке тапса ичет, анан бидаатка жумшайт. Бир үйүнөн бир мусибат чыкса, буга аш той бермей, бул шариятыбызда жок. Анан кийин кыркында деп дагы той бермей элге, анын сообу да жок, эч пайдасы жок, өлүккө да, тирикке да пайдасы жок. Бир жылдан кийин жылдык деп, жылдыгында той берет. Бул шариятыбызда жок нерсе. Оруска кошулганга бир 150 жыл болуптур. Ушундан берки орустардан алып калган неме болду да. Орустар сороковщина, годовщина деп, 40 күндүк, бир жылдык деп белгилейт экен да өлгөндөрүн. Ошодон алган таасир экен, ошодон бизге калган таасир. Анан кыркы, жылдыгы деп ушундай адашуу жол менен. Өлүгүнө той берген кыргыздан башка эч бир мамлекеттин элдери, улуттар жок болсо керек. Эң бир адашкан коомбуз да биз. А той берсин, балдарын, балалуу болсо, сүннөт тоюн берсин. Эркек уул төрөлсө, эки кой союп той берсин айылына дейт. Кыз бала төрөлсө, бир кой союп айылына той берсин дейт кубанычтуулук менен. Анан сүннөт тоюн берсин дейт баланын, үйлөнүү тоюн берсин дейт, кыздын турмушка чыгарган тоюн берсин дейт. Ушундай тойлор бар. Анан туулган күнүн белгилейт, өлгөн күнүн белгилейт. Бул шариятыбызда жок экен. Туулган күнүн белгилемей деген чыгып алды.